Урматтуу, даңктуу, салттуу жана келечектүү Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин жамааты, эжелер, агайлар, студенттер, магистранттар, аспиранттар, баардыгыңарды тең кирип келе жаткан жаңы жылыңар менен куттуктайм. Ошол эле учурда эки нерсени белгилеп койгум келет. Биринчиден, өткөн жылдагы силердин эмгегиңер үчүн, өткөн жылдагы силердин кошкон салымыңар үчүн биздин университет үчүн чоң ыраазычылык билдирем. Көп жакшы иштер жасалды, көп жакшы башталыштар башталды. Анан ушунун баардыгы тең, менин оюмча, эмдиги келаткан жылдан чоң үмүт жаратат деп ойлойм. Ал эми экинчиси, келаткан жылы жаңы жылыңар менен куттуктайм. Ар бир адам, ар бир тирүү жан, тем более могу биздикиндей чоң жамаат келаткан жылдан абдан чоң нерселерди үмүт кылат. Үмүтсүз жашоо болбойт. Анан мен ушу каалайт элем, суранат элем, тилейт элем: ушу силер ар бириңер келаткан жылдан жакшы нерсени тилеп, жакшы нерсени пландаштырып, анан жакшы үмүттөрдү койсоңор деп. Ошондуктан кийинки жылда баарыңардын аманчылыгыңарды каалайм, баарыңар ден соолукта болгула, ишиңерде активдүү, демилгелүү, ийгиликтүү болгула. Ошондо гана биздин улуттук университет кийинки баскычка, кийинки тепкичке көтөрүлүп, республиканын, керек болсо дүйнөнүн алдында өзүнүн жаңы бейнесин көрсөтүп, жаңы ийгиликтерин көрсөтүп, жаңы багыттарды көздөй бет алат. Дагы бир жолу баардыгыңарды ректораттын атынан, окумуштуулар кеңешинин атынан, анан жеке өзүмдүн атынан кирип келаткан жаңы жылыңар менен куттуктайм. Жаңы жылыңар кут болсун!